Ассалому алейкум, устаз. Мен туберкулез менен ооруйм. Суур же карышкырдын этин жесең, тезирээк сакаясың деп жатат. Алардын этин жесе болобу? Жооп бергениңиз үчүн Аллах ыраазы болсун дейт. Карышкыр дагы, суур дагы арам. Экөө тең тиши бар, өлүмтүк жегендер. Кээ бирлер ошо суурду тамыр жейт экен дейт, башкалары өлүмтүк чычкандарды дагы жейт деп айтат. Мен көп адамдардан сураштырсам, суур эмне, өлүмтүк дагы жейт экен. Ошо менен ал арам болду. Арам болгондугу бул чочконун арамындай арам эмес. Эгерде бир тажрыйбалуу врачтар мына ушуну жесең айыгасың деген болсо, зарылчылык үчүн уруксат берилиши мүмкүн. Бирок ал анык болсо. Анык болбосо, жөн эле адамдардан угуп, арам нерсени ооздон салган жакшы эмес. Мен бир кызды билемин, ачык туберкулез болуп ооруп, врачтар чыгарып салган. Эч дары калган эмес. Ошол кыз Меккеге барып, 3 ай замзам ичип айыгып кеткен. Аллаху акбар. Мен өз көзүм менен көргөм ошол кызды. Азыр беш баласы бар деп угам. Аллаху акбар. Ошого андай карышкыр, чочко почколорду издебей, өзүбүздүн Алхамдулилля. замзам менен дем салдыруу менен неме кылсаңыздар, иншалла болот. Эгер врач ушундан айыгасың десе, шариятыбыз уруксат берет да.